Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга бир өтө күчтүү буденовский жылкы чыгат, достор. Конь завод экен, Инвесттин прямой баласы дейт. Азыр кайсы конь завод экенин дагы сурап берейин. Кайсы аттын баласы дейсиз муну? Инвест деген аттын баласы. О, Ростовдогу, э? Ростовдо Селина, могу Таврос турбайбы, Селина заводдун аты. Инвесттин прямой Садындагы. баласы. Селина деген 2016 экен, э, туулган жылы? Бул 2016. Муну 2018 алып келгем. Кыргызстанга? Кыргызстанга. Ошондон бери мындай жүрөт. Былтыр үйүргө коюлду. Тоодо видеолору бар, бүт бээлер токтоткон, тогуз бээни тең. Тогуз бээге коюлган, тогузун тең токтоткон, э? Бул казарманын жайлоонда жүрүп келди дедиңиз, э? Ооба. Бул азыр чисто үйүргө экен, э, таза кандуу, э? Таза кандуу. Эми жакшы бээлери бар адамдар. Жаныбар сыны мүчөсүндө өтө бөлөкчү экен да, э. Бул кезинде чоң акчага да берилбеген дедиз, Ооба. э? Эми билет биякта эми кичине узкий кругтар. Жаныбарды карагылачы, достор. Атасы дагы деле бар бунун, производитель. Азыр деле бар, а, бунун атасы? Селинада. Селинада жаныбар. Ростовдон алып Көз келген. тийбесин, машалла. Жакшы жака, Бекзат, анан сени чакырып атайын. Жакшы жака, кудай кааласа, насип кылса. Чисто будан кулун алган адам жыргайт, э? А. Карагыла дене мүчөнү, достор, сыны. Достор, ат Бишкекте, совхоз, Фрунзе совхоздо турат, достор. Өтө бир жакшы жылкы экен, көз тийбесин, машалла. Эми бир себептери бар экен, только үйүргө болуп калганын. Эми аны өзүм толугураак түшүндүрөм дейт. Эми аны толук түшүндүрүп бериш узак болуп кетет дейт. Мен өзүм телефондон чисто кызыккан адамдарга кезинде чоң акчага да бербеген дейт, достор. Азыр только ушу үйүргө деп ушундай болуп калыптыр. Азыр дагы бул жакта токтоткондор болуптур, секирген видеолор баардыгы бар дейт. Жайлоодо жүргөн, үйүрдө жүргөндөрү да бар экен. Баардыгын, кудай буюрса, достор, өзүңөр Ватсаптан байланышка чыксаңар, көрөсүңөр, жанына да келип көрсөңөр. Жылкы машалла, достор, жылкыда айып жок буюрса. Дене мүчөсүндө, формасында, каны баары таза экен, достор. Таза конь завод экен. Атасы да Инвестти көпчүлүгүңөр таанысаңар керек. Инвест дагы өтө жакшы ат деп Ростов жактагылардын кулундары көп келет да. Көкүрөктөрү да карагыла. Муну, Аскат, экен, баасын айтып коюң эми, эң кызык баасы. Баасы канча? Баасын 11 800 деп коем. Кеми болот, а, буюрса? Келип көрсүн. Сиз өзүңүз баягы деп айтып калбасызбы, баягы эми улакада чаппай калган, только үйүргө жүрүп калган себебин өзүңүз кеңири түшүндүрөсүз, э, телефондо? Түшүндүрөм, телефондо полный келсе түшүндүрөм. Минип жүрө берет, улакка барат, ишик бишик жери жок эми бул Чисто үйүр баасына катуу да. Нагрузкага эми аны өзүңүз түшүндүрүң эми, азыр телефондо узак болуп кетет, э. Мен өзүм түшүндүрүп, а. Анда эмесе, достор, Только баасын да үйүр сурап баары. койдук. Номерлерди калтырабыз, адрестерге келесиңер, жанына келип көрөсүңөр, маалыматты дагы сактап, баардыгын сурап көрөсүңөр, достор.